آمين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، ربنا إنك على كل شيء قدير. يا ربي يا ربي يا ربي، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Я Аллахым, сен улуусуң, бүт ааламды жок жерден жараткан. Я Аллахым, сенин буйругуң менен таң атып да күн баткан. Я Аллахым, кечир өзүң пендеңди, берген белегиңди сезбестен уктап жаткан. Я Аллахым, сен бересиң өлүм менен өмүрдү сурабастан. Я Аллахым, сен бересиң ырыскыны бардык жактан. Я Аллахым, бул биз кулдарыңбыз, жүрөктөрү дат баскан. Я Аллахым, сен өзүңсүң жүрөктөрдү эң жакшы тазалаган. Я Аллахым, бизди дагы өз пенделериңден кылгын, бүткүл денесин ыйман менен сугарган. Я Алла, сен берген ырыскыны ар бир жерден терип жедик. Ошол ырыскы үчүн канчалаган мусулмандын укугун тебеледик. Я Алла, кыямат күнү биз ага кантип жооп берелик? Я Алла, сен берген ырыскыны ар бир жерден терип жедик, бирок бул ааламга эмне максатта келгенибизди билбедик. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Аллахым, күнөөкөрдүн күнөөкөрү менмин, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү сенсиң. Я Аллахым, айыптуулардын айыптуусу менмин, тазалардын эң бир тазасы сенсиң. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, сен кечирбесең, биз кыямат күнүгө чейин кабыр азабында калабызбы? Я Алла, сен кечирбесең, биз кыл көпүрөктөн кантип өтөбүз? Я Алла, сен кечирбесең, биз түбөлүккө дозокто калабызбы? Я Алла, андай азаптарга эч качан чыдай албайбыз. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, жүрөктөрүбүзгө жумшактык бергин. Я Алла, көздөрүбүзгө жаш бергин. Я Алла, ыйлап ыйлап намаз окуп, ыйлап ыйлап тооба кылып, ыйлап ыйлап кечирим сураганга толук жардам бергин. Я Алла, я Аллахым, ушул күндөрү көзүбүздөн бир тамчы жаш чыкпаса, акыр кыяматта шар шар этип кан акканы не пайда? Я Алла, я Алла, ушул күндөрү көзүбүздөн бир тамчы жаш чыкпаса, акыр кыяматта шар шар этип суу акканы не пайда? Я Алла, я Аллахым, ар бирөөбүздүн көзүбүзгө жаш бергин. Я Алла, я Аллахым, чачыбыз агарат, сакалыбыз агарат, эмне үчүн жүрөктөрүбүз агарбайт? Я Алла, балдарыбыз өлөт, кыздарыбыз өлөт, эмне үчүн амалыбыз өзгөрбөйт? Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, я Алла, менин көзүмдөн жаш чыкпастан ушунчалык катып калганбы? Я Алла, я Алла, же жүрөгүм, я Алла, ушунчалык катып калганбы? Я Алла, же жүрөгүмдү шайтан ээлеп алганбы? Я Алла, я Алла, ар бир мусулманды шайтандын кулчулугунан азат кылып алгын. Я Алла, ар бир мусулманды дүйнөнүн кулчулугунан азат кылып алгын. Я Алла, ар бир мусулманды нафсинин кулчулугунан азат кылып алгын. Я Алла, өзүң пендем деген. Я Алла, я Аллахым, ар бирөөбүздүн ата энелерибиздин, я Алла, күнөөлөрүн кечиргин. Я Алла, я Алла, ата энебиз бизге кичинебизде кандай мээримдүүлүк кылган болсо, сен дагы аларга дал ошондой мээримдүүлүк кылгын. Я Алла, я Аллахым, аталарыбыздын, я Алла, кабырларын нурлуу кылгын. Я Алла, я Аллахым, кимдин атасы кайтыш болгон болсо, анын кабырын нурлуу кылгын, күнөөлөрүн кечиргин. Я Алла, я Алла, ошолордун катарында менин атамдын дагы кабырын нурлуу кылгын. Я Алла, ал менин атам. Я Алла, мен буларга айтканчалык атама айта алган жокмун. Я Алла, буларга түшүндүргөнчөлүк атама түшүндүрө алган жокмун. Я Алла, я Алла, ар бирибиздин энебиздин ыйманына күч кубат бергин. Я Алла, энелерибизди дагы дин менетине кабыл кылгын. Я Алла, я Алла, ушул жерде отургандардын энелеринин катарында менин энемдин дагы ыйманына күч кубат бергин. Я Алла, карыганда пейли кую кетпесин. Я Алла, ал менин энем. Я Алла, я Алла, мен буларга айтканчалык энеме айта албаймын. Я Алла, туура кызматыны кылам, я Алла, бирок өзү түшүнбөй жатса, мен не кылам? Я Алла, я Алла, ар бирибизди ата энебиз менен, я Алла, балдарыбыз менен дин менетине кабыл кылгын. Я Алла, ата эне балдарыбыз менен бейишке насип кылгын. Я Алла, я Алла, акыркы кыяматта биз бейиште жүрсөк жыргап, ата энебиз дозокто сача чыркырап, анда бизге кайдагы рахат? Я Алла, я Алла, биз акыркы кыяматта бейиште жүрсөк күлүп, ата энебиз дозокто жатса күйүп, анда бизге кайдагы рахат? Я Алла, я Алла, ата энебиз менен, я Алла, кечиргин. Я Алла, я Алла. Пенделериңдин көзүдөн жаш чыкпай калган, я Алла. Анткени алардын жүрөктөрү катып калган, я Алла. Я Алла, пенделериң жүрөктөрү катып калган, я Алла. Анткени алар өлүмдү унутуп калган, я Алла. Өлүмдү унутуп калган, анткени алар дүйнөнү ушунчалык жакшы көрүп калган, я Алла. Дүйнөнү ушунчалык жакшы көрүп калган, ай Алла. Аллахтан коркобуз дейт, ал жалган, я Алла. Я Алла, Аллахтан корком дейт, ал жалган, я Алла. Эгер чын болсо, мынчалык күнөө кылбайт эле, я Алла. Эгер чын болсо, я Алла, мынчалык бири бирин душман тутпайт эле, я Алла. Я Алла, баргын дедиң, мен келдим, я Алла. Айткын дедиң, буларга айтып бердим, я Алла. Бирок мен туура жолго баштай албаймын, я Алла. Ушул менин элим, я Алла. Ушулар менин бир туугандарым, агаларым, аталарым, инилерим, я Алла. Я Алла, баардыгыбыздын ортобузга ынтымак, достук, биримдик бергин, я Алла. Я Алла, биз үчүн пайгамбарыбыз ыйлап ыйлап дуа кылды, я Алла. Үммөтүм, үммөтүм, мен бир туугандарымды көргүм келет деди, я Алла. Я Алла, үммөт бүгүнкү күнү самандай чачылып жатат, я Алла. Я Алла, я Алла, пайгамбарыбыз үммөтүм, үммөтүм деп ыйлады эле. Бир туугандарымды көргүм келет деди эле, я Алла. Я Алла, ар бирөөбүздү дин менетине кабыл кылгын, я Алла. Я Алла, адашкандарды туура жолго баштоого бизди себепчи кылгын, я Алла. Я Алла, я Алла, пайгамбарыбыз үммөтү келген максатын унутуп калды, я Алла. Ошондуктан мусулман өзүнүн жеген тамагы, ичкен ашы, минген машинасы менен мактанып калды, я Алла. Ал эми кафыр, ал эми еврей мусулмандын кызы менен мактанып калды, я Алла. Я Алла, бүгүнкү күнү мумин мусулман жоготкон акчасын издеп калды, я Алла. Ал эми жоготкон кызыны издебей калды, я Алла. Я Алла, бүгүнкү күнү мусулман кылган күнөөсү менен мактанып калды, я Алла. Суранам сенден, я Алла, өзүң кечиргин, я Алла. Я Алла, суранам сенден, я Алла. Ушул менин элим, бир туугандарым, агаларым, мусулмандарым, я Алла. Я Алла, бүт баары мусулманды дозок отунан азат кылгын, я Алла. Я Алла, дозок элинен азат кылгын, я Алла. Я Алла, дозокто чачтарынан асылган, пешенесине кафыр деп жазылган душмандардан сакта, я Алла. Я Алла, сахабалардан кандай ыраазы болгон болсоң, я Алла, ар бир мусулмандан ошондой ыраазы болгон, я Алла. Я Алла, суранам сенден, я Алла. Ар бир өзү, я Алла, ар бир мусулман үчүн дозок эшиги жабылган бойдон калсынчы, я Алла. Ар бир мусулман үчүн бейиш эшиги ачылган бойдон калсынчы, я Алла. Ар бир мусулман үчүн, я Алла, шайтан кишенделген бойдон калсынчы, я Алла. Я Алла, ар бир мусулман орозодо кандай ибадат кылса, орозо чыккандан кийин дал ошондой ибадат кылсынчы, я Алла. Ар бир мусулман ынтымак, махабат, биримдикте болсунчу, я Алла. Я Алла, мусулмандын үстүнөн күлгөн, я Алла, мусулманды шылдың кылган, мусулманды кордогон кафырларды өзүңө тапшырдык, я Алла. Алардын тагдырында иман болсо, иман бер, я Алла. Иман жок болсо, өзүң алып кетчи, я Алла. Биз ушундай алсызбыз, биз ушундай күчсүзбүз, биз ушундай жеткен күнөөкөрбүз, өзүң кечиргин, я Алла. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد. رب اغفر وارحم، انت خير الراحمين، برحمتك.